Саламатсыздарбы, Ысык Көл онлайн ютуб каналынын катталуучулары! Бүгүн 16 апрель, Каракол шаары, авторынок. Азыр унаалардын бааларын көргөзүп берем. Анда эмесе чет четинен эле баштай берели. Жаңы эле жаап унаа чыкты. Ичинде машиналар аз көрүнөт, андыктан кайсы машиналар бар болсо, ошолорду көргөзүп кете берели. Мерседес 711, 95-жылкы, 4 куб, бир хозяин дейт. 0558 51 45 14 номерине кайрылсаңыздар болот. Мындай гигант жанында Спринтер, 2,9 объем, TDI мотор менен, 95-жылкы, 480 000 сом дейт. 0500 0705 13 28 72 номери. Дагы бир Спринтер бортовой, 2005-жылкы, 2,7 объем, 11 000 доллар дейт. 502 110 229 номери. Оранжевый цвет, односкатный мындай машина. Жанында сапог, тоже бортовой, односкатный, жылы 88, 400 000 сом сурап атыптыр, 2,4 объем. 0700 343 597 номер. Бияк ГАЗ 66. Маалымат баракчасы көрүнбөйт. Жанында Спринтер, 96-жылкы, 2,9 объем, 550 000 сурап атыптыр. 707 91 22 58 номери. Кара түстөгү. Дагы бир маалымат баракчасы жок экен, номерин жазып коюптур. 702 190 440 73 номери. Мындай ушу биякта сапог, бирок маалымат баракчасы көрүнбөйт. Биякта дагы сары, ак түстөгү сапогдор турат, бирок алардын да маалымат баракчасы көрүнбөйт. Жанында Спринтер, 96-жылкы, 3 объем, 860 000 сурап атыптыр. Есть варианты. 0507 54 11 71, срочно дейт. Мындай Спринтер. Эмне машина? Газель. А, Газель. Газель 320 000 сурап атыптыр. Обмен есть, и состояние отличное. 0522 88 32 номерине кайрылсаңыздар. YouTube. Ысык Көл онлайн. Двухскатный. Мындай. Так, ГАЗ 53. Вау. Жөн эле турасыңарбы? Все хорошо. Сатылбайт экен, жанында гигант. Ошондо прошу. 800 000 сом сурап атыптыр. 0551 91 27 27 номери, 94-жылкы. Молочный цвет дейт. Мындай КамАЗдар, 0502 51 51 06 номери. Кайрылсаңыздар болот. Тургандар көп болду. Ал жакта дагы бирөө келип атат. Токтосо. Срочно продаю дейт. 10 800 доллар. Номериңиз канча, беке? Номер. А, номер 504 18 14 01 номерине кайрылсаңыздар болот. Мындай Спринтер бортовой, односкатный, үстү жабык экен. И бул жакта Мерседес 2003 жылкы, 2,9 объем, 11 миң сурап атыптыр. 077 14 61 28 номери. Ушундай чоң жүк ташуучу машина, пассажирский. Ушу менен биринчи бөлүмүн аяктайлы. Анда эмесе жеңил унааларды тартканы кеттик эле. Андыктан биздин баракчага катталып, лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Сиздер менен Ысык Көл онлайн ютуб каналы болдук.